21.01.2026 жыл, объездной ГЭС 5 повороту. Бул жакта азыркы учурда мынакей Тойота үлгүсүндө автоунаа 01621 АБ госномери. Тетиги жактан мас айдоочу айдап келип түшүп кеткен могу жаман жолго, жазалыткан жолго. Азыркы учурда ключун бербей жатат. Мынакей. Арткы бамперин сындырып алган түшүп кетип. Мынакей өзү, айдоочу өзү азыркы учурда ключун бербей, мен айдаган жокмун деп. Бияктан чыгаралы эми. Машина мойнуна албай жүрөт. Сизге жардам бербейби? Пока. Абекеси. Артына отуруп алайын. Ключуңузду берип коесузбу, байке? Артына отуруп алайын, а? Ооба. Мага Күләмди алып Ключ берип алайын. коесузбу, байке? Күләмди алып алайын, берем, а, брат? Ключ берип От души. коесуз. Ключ берип коесузбу, байке? Чыгарайлы бияктан. Все, от души. Ай. Эме, конокто болдуң беле? Чыгарсаңыз, мына нормальный кадрлар чыгат. Конечно. Хит боло турган. Жок, Бишкекте түшүп калдым. Бул жактын балдары жаман экен, мына. Полный охранение кылып калды эми. Может, телевизордон чыгып калсам, лайк басып коесуз эми. Ошо да, что-то, бля. Ошого сразу громкийден низкийге эме кылдым да баягы. Камера. Мына кетти, сүйлөңүз, токтобой сүйлөңүз, э. Сүйлөңүз, сүйлөңүз. Анан сүйлөшпөйсүзбү? Окулап кылбайт элем. Сүйлөңүз, сүйлөңүз. Эки атам экспертиза. Анда айфон, УТРК, ПТРК дегенде чыгып кеткен. Бир болсо, Дөөлөт байке. сиздерден лайк эле буягы. Сүйлөңүз, сүйлөңүз. Жана үйлөрсүңүз. Сүйлөңүз, токтобой сүйлөңүз да. Дуйте, молодой человек. А? Үйлөңүз, үйлөңүз, чоң жигит. За рулем мен эмес била бул. Үйлөңүз, үйлөңүз. Эме прикол кылып атат окшойт да, билет. Сүйлөңүз. Мына узун эле. Эки киши экенсиңер, а? Куба кылам. Үйлөрүңүз, байке. Ол Бияка болуп койсоң кел. Донецкийдеги эме бар го буягы. Сүйлөңүз, сүйлөңүз. Наркология бар. Байке, жана үйлөрсөңүз, байке. Азил болуп отуруп. Эме ким келмей калды. Үйлөңүз, чоң жигит. Эркинче таке чатак болду эми. Биягы только лайк да. Болду, Дөөлөт байке, батыраак үйлөңүз. Долотбек. А? Блядь, ал. Байке, сөгүңүз, сөгүңүз. Мына убакыт бүтсүн, убакыт не? Аз калды, чоң Байке, жигит. сөгүңүз сен. Долотбек. Сөгүңүз. Сиздин сөгүңүз. Давай, запись болот, байке, коюңуз. Записин. Жөн, байке. Чулок экен. Байке, болот, сөгүңүз. Э, Дөөлөт байке, эмне сөзүң аласыз? Сен эмне кыласың? Үйлөңүз. Сүйлөңүз, үйлөңүз. Нормал бакым. О, сиз кичине Бере, үйлөңүз. бере. Ичкенмин деп атам. Вы где живете? Болду ушун. Ооба. Жо, мен ичкенмин дедим, мен как положено сүйлөсөм да, мэрияга тартып атам. Э, сана мыйзам чегинде. Оформить этип. Январь 2026 жыл. Бишкек сатып алган. Любой кадр, блядь. Эми оягы лайк да, лайкты басып кой, комментарий жазып кой. Камерага түшөт экөөбүздүн, могу телефондо сүйлөп, кийин пиарларын эле кылмабыз. Давай. Много? А? Много? Ну, достаточно. Пишите. Просто атам азыр умрада жүрөт. 21.01.2026 жылы ГЭС 5 объездной кесилишинде күн чыгыштан Тойота Авенс үлгүсүндө автоунаа келе жаткан. Келе жатып, жолдун жазалап атканына байланыштуу жаман жолго салып алып, ямага кирип кеткен. Биз барып текшерип, айдоочунун баарын текшергенде, айдоочу мас абалда болгон. Бир где-то 7лер чамасында болгон окуянын баардыгы. Ошондуктан Тойота үлгүсүндө автоунааны айып короого токтотуп, айдоочусун болсо азыркы учурда наркологияга алып келдик, алкоголдук, спирттик ичимдиктерге текшерүү үчүн. Азыркы учурда наркологиянын жыйынтыгы менен айдоочу мас абалда болуп унаа башкарганы тастыкталып чыгылды. 21 январь 2026 жыл, саат 10дон 30 өтөт. Азыркы учурда Бишкек Манас эл аралык аэропорттун жолунда турабыз. Бул жерде Тойота үлгүсүндөгү унаа түштүктөн түндүктү көздөй бара жатып, жол чыракты сүзүп, сүзгөндөн кийин ылдамдыкты ашырып бараткан дароо эле билинсе болот. Мына көрсөңүздөр болот ылдамдыкты ашырганы. Унаанын изи жок, унаа секирген боюнча келип туруп, ушул бакка тийген. Ушул бакка тийгенден кийин унааны тегиретип туруп, ушул жакта токтоп калган. Жол эрежени сактаган эмес, ылдамдыкты ашырган, кышкы дөңгөлөктөрү жок, бүт летний экен. Өзүңүздөр көрсөңөр болот. Андан кийин чарчап келаткандыр. Бир эле секунд. Айдоочунун акыбалы өтө оор. Жол эрежени сактагыла. Өзүм билем мен ичем ичпеймди. Кайып дегениңер келди го. Ошондо мен барсам, 50 000 сураган, мен анан ме деген дагы кетип калгам. Тартчы мени, тарт, тарт. Тартабыз бекен. Тартып эле мен деле тартпай деле койдум мен. Тарт мен. Сиз менен сабыр менен, сиз деп эле сүйлөшүп атабыз го. Ой, мен деле сабырлуулук менен Айдоочу эле. көлүгүңүздү сурап атабыз. Паспортуңузду сурап Жок деп атпайм. Жок болсо, ошо өзүңүздү Анда азыр машинени кама да, мени кое бер, мен кетейин. Өзүңүздү аныктамайынча сиз кое албайсыз. Өзүңүздү аныктайбыз, ошондо кое беребиз. Мен өзүмдү аныктаганга мен адресим, эмен баарын айтып берип атпаймынбы мен силерге. Ошо жазсак чыкпай атпайсызбы, байке? Чыкпайт да, жок, ал нерсе жок. Ошону азыр табыш керек. Аныктагыла. Мен кара, суранып атам. Колуңузду алыңыз. Анан нервти кайнатып атпайсың. Ичип айдаган жакшыбы? Өзүм билем мен ичем ичпейм, өзүм билем. Уктуңарбы? Өзүм билем мен ичем ичпеймди. Мен өзүм көрөм мондан дайыма эле, милиция кайгуу, анан ичкем, ооба, пиво ичкем. Сага тийбей эле кой, сен сасып кетесиң азыр сага тийсем. Ошол жактан анан ошол жака доставка кылдырып беребиз, анан ошол жактан сизди өзүңүздү такташат алат. Мен өзүм боксермун, чынын айтсам. Кол койбойм. Мына бул суу, бул пиво, ушуну ичкем мен, болгон ушуну ичип түшүп калдым. Болду эми, ичпегиле, бул деген билесизби? Макул, билем ошону. Болду, отуруңуз. Кечирип койгула деп атам го. Буларды мусорго ыргытыш керек. Ичпегиле, байке. Макул. Эмкиде да ичпегиле. Рахмат, ал айтканыңарга рахмат эми. Все, болду, байке, азыр унааны айып короого киргизебиз. Милициянын кайгыл кызмат башкармалыгы кечки рейд маалында Бакай ата конушунан Саньонг Муса үлгүсүндөгү унаа шектүү жаратканына байланыштуу токтотулган. Токтотулган маалда айдоочудан спирттик ичимдик ичкени жыттанган. Ал эми өздүгүн аныкташ үчүн жана тиешелүү документтерди сураганда, эч кандай документтери жок деп бизге билгизген. Ошого байланыштуу аны мамлекеттик наркологиялык диспансерге апарганбыз. Алып барган маалда мастыгы аныкталган. Айдоочунун өзүн аныкташ үчүн аны райондук ички иштер бөлүмүнө жеткиргенбиз. Ошондуктан биз ар бир айдоочуга кайрылабыз: мас абалында айдабаңыздар урула. Бир эле секунд бирөөнүн өмүрүн алып кетиши мүмкүн. Ошондуктан дагы бир жолу кайталайбыз: мас абалында рульга отурбаңыздар жана жол эрежени так сактаңыздар. Бир эле баллончик экен ошо ичинде. Азыр күндө көрүп калып, бизге официальный заключение керек. Водитель, водитель. УКМК Талас облусундагы жерлерди мыйзамсыз бөлүштүрүүдөгү коррупциялык схеманы аныктады. Жергиликтүү бийлик органдарынын арасындагы коррупциялык схемаларды аныктоо багытындагы уюштурулган ыкчам иш чаралардын алкагында айыл өкмөттүн токтомун жасалмалап, 43 жаранга жалпы 10 гектар 75 сотук жер тилкелери Таластын Айтматов районунун Кара Буура айыл өкмөтүнүн аймагынан берилгени аныкталган. Ыкчам маалыматка ылайык, жалпысынан 56 жер тилкеси мыйзамсыз берилип кеткен. Көрсөтүлгөн фактылар боюнча Министрлер Кабинетине караштуу Жер ресурстары, кадастр, геодезия жана картография боюнча мамлекеттик агенттиктин Айтматов филиалынын адиси өзүнө карата текшерүүнү токтотуп, жоопкерчиликтен бошотуу максатында пара катары акча каражатын сунуштаган. 20-январда УКМК кызматкерине 100 000 сом пара берип жатканда кылмыш иштин алкагында кармалды. Учурда шектүү жаран убактылуу кармоочу жайга киргизилип, ага карата жана кылмыштуулукка катыштыгы бар болгон тиешелүү органдардын кызматкерлерин аныктоо багытында тергөө амалы жүрүп жатат. Милициянын 102 ыкчам номуруна түшкөн чакырык боюнча тартип коргоо кызматкерлери борбор шаардагы кичи райондордогу Батирде болуп жаткан жаңжал боюнча барышты. Бул жерде жеке үйлөрдүн биринде белгисиз бир жаран үйүндө ызы чуу салып, кошуналарын сабап, милицияга кол салып, погонун, кийимин, значогун жулуп алган. Жерине барган милиция кызматкерлери коомдук тартипти бузган жаранды дароо кармап, текшерүү үчүн Республикалык наркология борборуна жеткирилди. Алкоголдук ичимдик ичкени расмий тастыкталган соң, андан ары чара көрүү үчүн материалдар сотко өткөрүп берилди. Бул кызды баалап турсуң, кетсин. Эй! Эй, эй. Жүр, салонда. Спокойно жат. Эй! Эй! Болду дейм. Эй! Жат, жүр. Жөн жат, брат. Могу кийимимдин баарын айырып, на меня напал. Бетке да чаба салып, анан мен пришлось обратно. Еще сүйүп алып тур мына. Он почему-то, не знаю, наркологияга алып барыш керек. Кирилл, короче, баарыңарга жакшылык жарашпайт силерге деп. Эй, силердин баарыңарга жакшылык жарашпайт. Вот именно. Бекер жашаган жокпуз. Биз биринчиден бекер жашаган жокпуз. Биз төлөп Жашаган жоксуңар, туура. Биз төлөп жашап атабыз. Ты не имеешь права бизди контролировать эткенге. Сен это контролировать эткен дагы, это тоже укугубузду бузуп атасың сен. Ты не имеешь права. Сен тем более мас болуп келип алып, ар жак бери жак могу терезе эшиктерибизди ургулап, бизди ургулаган, это вообще. Жок. Это уже слишком. Хорошо. Мен акчаңызды төлөп берем десем деле, бирок ошо Хорошо, кетсеңерге. хорошо, төлөп бер, азыр төлөп бер, биз кетели анда. Азыр төлөп берем десем деле, кетип атсаңар, кетип атасыңар го да. Бизге кандай нападать эттиң, мояктан карачы, бизди да урдуң, бизди да урдуң, буну да урдуң, болмок беле ошол? Мас адам кыздарды согуп атат. Ошондуктан биз барган учурда ал жерде деген ызы чуу болгон экен. Азыркы биз баргандагы аталган жаран уктап жаткан экен. Биз барып деген аны ойготкон учурда бизге резко покушение кылды. Ошол жерде резко эле мага покушение кылганда менин Жетондоруңузду түшүрүп салды, э? Көрсөтсөңүз, жетонуңузду көрсөтсөңүз. Мынакей. Жетондорду жырткан, э? Жетонумду жырткан. Жетон деген бул жакта туруш керек. Бул жактан бул жерде турушум керек. Жыртып салган. Так, жилет. Колуңузду көтөрүп коюңуз. Жилеттерди айырган. Мынакей. Боди камеранын бул сабын дагы сындырган. Бүгүн 2026-жыл 22-январь, түнкү саат 01:50 чамаларында Байкал радио байланыш аркылуу чакыруу түшкөн бизге. 5 микрорайон, 2 дом, 29 квартирада квартиранттар арасында уруш жаңжал болуп жатат деген. Биз барган аталган дарекке барган учурда маалымат такталып, анда Төрөбек уулу Арген деген 1999 жылы туулган жаран мас абалында же наркотик чеккен, өзүн билбей, Квартиранттарын, өзүнүн квартиранттары менен урушуп, жаңжал кылып, согушуп жатышыптыр. Биз барган учурда биздин мыйзам талаптарыбызды аткарбай, бизге кол салып, формаларыбызды жыртып, жилеттерибизди жыртып салды. Бул жакта жетонум бар болчу, жетонумду да жыртып салды. Бул жакта колдорубузду тиштеп, колдорум кан болуп турат азыр до сих пор. Шаардык милиция бөлүмүнө алып барган учурда бул аталган жаран бүгүн эле 3 суткага камалып чыккан жаран экен. 3 сутка мурун дал эле ушундай майда бейбаштык кылып, 3 суткага камалган экен. Азыр наркология бөлүмүнөн өткөрүп жатабыз жана больницадан да өткөрөбүз. Эмне чеккен, эмне ичкенин аныктап, тергөө иши жүрүүдө.